Кутман күн урматтуу биздин көрүүчүлөрүбүз, Instagram колдонуучулар жана интернет социалдык түйүндөрдүн колдонуучулары. Негизи эле Улуттук банк ушул акча алмаштыруу жайларында мыйзамсыз ишмердүүлүккө каршы боюнча көп чараларды көрүп келет. Бул кандай чаралар? Бүгүнкү түз эфирде сөз кылмакчыбыз. Студияда мен Асель Акматалиева, Улуттук банктын коомчулук менен иш алып баруу бөлүмүнүн адиси болом. Анда эмесе сиз бизге 1 мүнөттөн кийин биздин дагы спикерибиз кошулмакчы. Сиздер түз эфирде сизди кызыктырган суроолорду жөнөтө аласыздар. Алыстабаңыздар. Кутман күн. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Камераны ушинтип жылдырып алсаңыз болот. Куш келиптирсиз, Равшанбек мырза. Анда биз өзүбүздүн түз эфирибизди баштайлы. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин көрүүчүлөр? Биз өзүбүздүн салт болуп калгандай түз эфирибизди баштайбыз. Бүгүнкү тема буга чейин мен анонс кылып кеткендей, биз ушул акча алмаштыруу жайларында мыйзамсыз ишмердүүлүккө каршы кандай чаралар көрүлөт, ошол тууралуу сөз кылмакчыбыз. Ал эми биздин түз эфирде Равшанбек Мырзалиев Улуттук банктын акча алмаштыруу жайларынын көзөмөлдөө тобунун жетекчиси болот. Анда эмесе буга чейин биз 1 ай мурун сүйлөштүк элек да ушул тема боюнчачы, сентябрдын ортосунда. Мына азыр октябрь аяктап калды. Равшанбек мырза, ушу айтып кетсеңиз, ушул жаатында мыйзамсыз ишмердүүлүк боюнча Улуттук банк кандай иштерди көрүп келет, жана негизи эле ушул 2025 жылга карата ошондой канча лицензиясы жок учурлар аныкталды? Саламатсыздарбы да бир жолу. Бизде ведомстволук аралык келишим бар. Бул Ички иштер министрлиги менен жана салык инспекция менен план иш чараларыбыз бар. Ошого ылайык мезгил менен биз рейдтик текшерүүлөр жүргүзөбүз. Ошонун негизинде аныктап бүгүнкү күндө 10 октябрь айына карата 132 жакка биз айыппул салдык. 17.500 сомдон жалпы суммасы 2.310.000 сом. Бул салыштырмалуу 2024 жылга карата бир аз, бирок мисалы айтсак 2024 жылы бул көрсөткүч былтыр 192 жакка салганбыз. Жалпы суммасы 3.360.000 сом. Бирок айтып кетиш керек, жыл 25 жыл бүтө элек. Мен ойлойм дагы рейдтик текшерүүлөр болот. Ошонун негизинде мына жыйынтыктасак болот да. Биз ошо көбүнчө эле айтып келебиз да, ушу тактоочу суроо, мыйзамсыз ишмердүүлүк деп ошого токтолуп кетсеңиз, кандай түрлөрү бар да ушу мыйзамсыз? Ошо эмнени туура эмес кылып анан жоопко тартылышат? Бул көбүнчөсү эле баягы акча алмаштыруу, нактылай акча алмаштыруу, нактылай акча алмаштыруу, ошону мыйзамсыз аткарышат кээ бирки жактар. Ал үчүн мисалы бизден лицензия алыш керек Улуттук банктанчы. Көбүнчөсү бул баягы соода түйүндөрдө жайгашкан бул жактар. Анан Казакстан менен чектешкен, ушу Чүй Бишкекти алсак, Казакстан менен чектешкен өткөрмөлөрдө ошол жерлерде жайгашканда, булар негизинен бул жактардан мен ошо сунуштайт элем. Бул жактардан алмаштырбаганы, себеби дегенде булар кандай десем, биздин талаптарды аткарбайт. Көбүнчөсү булар баягы өзүнүн мындай лицензиясы бар биздин акча алмаштыруу жайларга окшоштуруп, өздөрүнчө жоопкерчилик чектелген деп жазып, анан аттарын жазып, ошондой кылып өзүн окшоштурушат да. Бирок булар көп биздин Улуттук банктын ченемдик актыларынын талаптарын аткарышпайт. Ошол себептен мен керектөөчүлөргө сунуштайт элем,
баягы улуттук банктын лицензиясынын түп нускасын көрүш керек да, көрүп салыштырып. Анан бул жактар атайлап мындай жагымдуу курсту коюшат да керектөөчүлөргөчү. Анан ошого элдер ошого тооруна кабыл болуп калышат. Анан жанагындай алдамчылыктар, көз коймоочулуктар, ушул көп фактылар бизге катталат да, кайрылуулар болот. Ошол себептен мен чакырат элем ошол лицензиясы бар гана ошол жайларга кайрылыңыздар. Демек, ушу чек арадагы акча алмаштыруу жайларын сөзсүз түрдө лицензиясын текшериш керек экен, же такыр кайрылбай деле койсо болот экен да, абайлаш керек экен. Ошо текшериш керек. Анан ошол бизде киргенде, ошо лицензиясы бар алмаштыруу жайлары киргенде, ошо маалымат такчасы бар, ошол жерде бүт бардык маалымат камтылган да. Мисалга алсак, ошол кызматкерлердин ошол тууралуу кызматкерлер тууралуу маалымат, ошол акча алмаштыруу жайдын жетекчиси тууралуу маалымат, иштөө убактысы, ошол дареги көрсөтүлгөн ошол жерде. Анан улуттук банктын дагы дареги, контакт, ошо баягы телефон кантип кайрылса болот, ошол бүт ошол жерге жазылган. Андан сырткары жанагы байкоо камералар бар бул жердечи. Эгерде багында талаш маселелер болгон учурда ошо өздөрүнүн укугун коргой алат да, ошол байкоо камералардын записин алыпчы. Андан сырткары баягындай алмаштыргандан кийин биздин талаптар боюнча баягы чек берилет да. Ошол чектин негизинде дагы өзүнүн укуктарын коргой алат, эгерде талаш маселе болсочу. Баягы бизге кайрылса болот, мисалычы, ушул эгерде укук бузуулар болсо, кайрылып ошол өзүнүн укуктарын коргогонго шарт түзөт да. Негизи эле ошо дагы кошумчалап кетсеңиз, ушу мыйзамсыз иштеген акча алмаштыруу бюролору мамлекетке, жарандарга кандай зыян келтирет? Ошо мен жогоруда айтып кеткендей, бул биринчи кезекте алдамчылык фактылары катталат да биздечи. Көп учурда баягы соода түйүндө, мисалы алсак, Ош базары, Дордой базарда, ошол жерлерде кээ бирки криминалдык элементтер бар. Ошолор мындай акча алмаштыруу менен алек болушат да. Ошолор баягы көбүнчөсү баягы чет элдик жарандарды ошондой булар душар болушат да алдамчылыккачы. Себеби дегенде алар укугу мындай, кандай айтсам, алар кыска убакытка келишет, ошого укук органдарга кайрылганга убактысы жок. Ошол себептен ошол менен пайдаланып, ошондой фактылар бизге катталган да. Бирок биздин жарандар деле ошолорго душар болот. Ошол себептен мен сунуштайт элем, ошол лицензиясы бар гана алмаштыруу жайларга кайрылыш керек да, же болбосо коммерциялык банктарга кайрылса болот алмаштырыш үчүн акчаны. Айтсаңыз, ушул негизи эле лицензиясы жок тараптарды сиздер кантип аныктайсыздар? Жарандар чалабы же дагы башка дагы маалыматтар түшөбү сиздерге? Биз мезгил менен мониторинг жүргүзүп, биздин кызматкерлер жүргүзүп турат. Ошол барып биз аныктайбыз да. Айрыкча ушу мен айтып кеткендей, жогоруда айтып кеткендей, баягы соода түйүндөрдү карайбыз. Негизи эле ошо бүт бир убакыт бөлүнөт. Ошол убакытта биздин кызматкерлер барып, эгерде ошондой аныктасак, биз биринчи түшүндүрүү иштери жүргүзөбүз да. Айтабыз, бул мыйзамсыз, бул иш аракет кылыш үчүн лицензия алыш керек, жоопко тартылып калышыңар мүмкүн деп биз. Себебиден улуттук банктын максаты баягы көп штраф салыш эмес да биздечи, айыппулга жыгытыш эмес. Биздин максат ошол жарандар ошо укук талаасына келтириш да, биздин максатчы. Ошол себептен биз ошолорду түшүндүрүү иштери жүргүзөбүз биринчи кезектечи. Анан мониторингдин алкагында. Анан эгерде ага карабастан ишин улантса, анан биз ошондой баягындай рейд жүргүзөбүз. Укук коргоо органдары менен биргеликте ошо салык кызмат
кызматкерлерин биргеликте рейд өткөзүп, ошо жоопко тартылышат да бул жарандар. Мгм. Ошол Дагы себеп ушул андан негизи эле мыйзамсыз ишмердүүлүктү токтотуу боюнча дагы кандай чараларды көрөт Улуттук банк? айтып кетсек, биз көбүнчөсү биз мындайча айтканда ошо лицензияны алыш үчүн мындай бир топ аракеттерди кылдык, жеңилдиктерди. Мисалга айтсак, лицензиянын мөөнөтүн 1 жылдан 5 жылга узарттык да. Андан сырткары дагы башка майда барат жеңилдиктерди кылдык. Анан негизги эле максат жанагы жеңилдик бул баягы автоматташтырылган системаны орноттук. Акча алмаштыруу жайлары мурун кагаз түрүндө алып келип ушундай кылып тапшырчу да бизгечи. Азыркы күндө ошо телефон аркылуу эле же компьютер аркылуу, интернет аркылуу онлайн бизге күн сайын отчет берип турушат. Ошол да жеңилдик болду да. Андан сырткары бул жактарды мыйзамсыз иш аракет кылган жактардын ишмердүүлүгүн азайтыш үчүн биз мисалы соода түйүндөрүнүн администрациясына, мисалы Дордойго кат жолдогонбуз. Алар өздөрү иш чара жүргүзүшүп, ошол мыйзамсыз аракет кылган жарандар менен баягы келишимди жокко чыгарышып, ошонун негизинде булардын саны бир топ азайды да бүгүнкү күндө. Эми бир аз дагы жаңы ачылгандар болуп атат, ошондой фактылар биз көрүп атабыз, бирок мурдагыга салыштырмалуу саны бир кыйла азайды да. Андан сырткары биз мынау бизде өткөрмө бар, Ак Жол постучу немеде Ленинский айылындачы. Ошол жерге дагы администрациясына кат жаздык, губернаторгачы. Ошол биздин каттын негизинде, анан башка иш чаралардын негизинде ошол мыйзамсыз аракет кылган жарандардын ошол павильондорун сүрдүрүшкөн да. Ошонун негизинде дагы азайды. Бирок башка дагы бүгүнкү күндө ошо фактылар болуп атат, ачылган дагы ошондой иш аракеттер кылып атабыз да. Бирок дагы айтып кетчү нерсе, ошо мурункуга караганда салыштырмалуу азайды да, ошондой жарандар мыйзамсыз иш аракет кылган. Бизге негизи эле ушул интернет колдонуучуларыбыздан көп комментарийлер, суроолор түшөт да. Акча алмаштыруу жайын алыш үчүн кандай документтер керек? Муну жалаң эле юридикалык тараптар ача алабы же индивидуалдык жанагындай ишкерлер дагы ошондой ача алабы? Ушул боюнча айтып берсеңиз. Бул акча алмаштыруу жайды лицензия алыш үчүн бул сөзсүз түрдө юридикалык жак болуш керек. Министерство юстициядан регистрация өтүп, катталып, ошо салык инспекцияга катталып, юридикалык жак болуш керек. Андан сырткары эң мындай бирден бир чоң көйгөй бул баягы бизде обороттук капитал деп коет, ошонун өлчөмү 1 миллион сом. Ошонун баягы булактарын баягы тастыкташ керек да буларчы. Ошол бир аз көйгөй жаратат. Себеби дегенде кээ бир жарандар баягы Россияда иштеп келишет, бизде жарандар же болбосо Дордой баягы булар багында документи жок, ошол өзүнүн акча мисалы булактарын тастыктай албайт да, ошол бир аз көйгөй бар. Андан сырткары мисалы Дордойдо көйгөй бул баягы бизде техникалык талаптар бар. Ошо эмегечи, бөлмөгө. Ошо бөлмөсүн аткара албай атышат, ошол көйгөй. Калган ошол документтер баягы мисалы арыз, баягы салык инспекциянын регистрациясы, ошол сыяктуу документтер алар адаттагы эле документтер да. Акыркы суроо анда сиз айтып кеткендей, эгер жаран ошондой бир мыйзамсыз акча алмаштыруу жайына кабыл болсо кимге кайрылыш керек? Милицияга, анан Улуттук банкка, кайсы эгер контакттар болсо? Биринчи ирет эгерде ошондой фактылар катталса,
Ошо мен сунуштайт элем, ошо фото анан видео тартып ошол негелерчи, же болбосо башка документтер болсо, ошо тастыктай турган, укук бузуу болгон фактыларды тастыктай турган материалдар болсо, ошолорду тиркеп, анан кайрылса болот да. Эгерде бул кылмыш болгон болсо, укук коргоо органдарга кайрылыш керек да биринчи ирет. Анан бизге да кайрылса болот. Биз өзүбүз тараптан биз өзүбүз иш аракеттер кылабыз, бирок жанагындай алдамчылык, көз боймочулук фактыларды боюнча укук органдарга кайрылыш керек да. Биз болсо баягы мыйзамсыз ошо иш аракет кылган үчүн ошол жарандарды биз ошол тарабын карайбыз да. Рахмат. Анда эмесе биздин убактыбыз дагы келип калды. Биз түз эфирибизди расмий тилде улантсак. Здравствуйте, уважаемые наши подписчики. Мы продолжаем наш эфир уже на официальном языке. И разрешите представить нашего гостя. Это Равшанбек Мурзалиев, руководитель группы по надзору за обменными бюро Национального банка. И мы говорим на тему меры Национального банка по борьбе с незаконной деятельностью именно в сфере обменных бюро. И первый вопрос. Расскажите, сколько лиц, работающих без лицензии, было выявлено в текущем году? Это много или мало по сравнению с прошлогодними данными? Добрый день. На сегодняшний день, на 23 октября, нами было наложено штрафов на 132 человека на общую сумму 2 миллиона 310 тысяч сомов. В основном лица, которые осуществляют безлицензионную деятельность, обмен иностранной наличной иностранной валюты, они сосредоточены в торговых рынках с границы с Казахстаном, это село Ленинское, КПП Акжол, и в некоторых местах города. По сравнению с прошлым годом, данный показатель у нас ниже. В 2024 году данный показатель мы составили в отношении 192 физических лиц в отношении и на общую сумму 3 миллиона 360 тысяч сомов. Но хотелось подчеркнуть, что год еще не закончен, мы думаем еще провести рейдовые проверки. Я думаю, данный показатель в этом году будет еще больше. Но еще хочу отметить, что по сравнению с прошлыми годами количество лиц, осуществляющих безлицензионную деятельность, на сегодняшний день сократилось. В этой связи, соответственно, показатели, я думаю, будут с каждым годом уменьшаться. И такой вопрос, да, какой вред могут нанести лица, осуществляющие незаконную деятельность государству, гражданам? В первую очередь, это данные лица, они как бы маскируются под эти, обменные бюро, которые получили лицензию, они там есть щит выставляют, название, даже пишут там ОСО, и завлекают привлекательными курсами людей, и если обменивать в таких местах, потребители рискуют быть обманутыми, потому что очень часто у нас граждане к нам обращаются с фактами того, что их обманули, Поэтому я бы рекомендовал потребителям, чтобы они обращались только в те места, у кого есть лицензия Национального банка или в коммерческие банки. Помимо этого, хотелось отметить, что у кого есть лицензия Национального банка, они соблюдают наши требования нормативного правового акта Национального банка. Соответственно, они оборудованы соответствующим образом, у них есть, к примеру, детектор валют, видеокамеры, они обязаны давать чек. В случае возникновения каких-то спорных ситуаций, вы можете, так скажем, защитить свои права. Обратившись к нам, мы можем изъять там запись, посмотреть документы, проверить деятельность данного обменного бюро. И в случае, если они будут нарушать какие-то
требования наши, мы будем применять меры в отношении данных обменного бюро. А лица, которые без разрешения работают, соответственно, они не выполняют эти требования. Более того, среди них есть лица, которые, ну, криминальные элементы, да, они специально работают, чтобы, так сказать, такие лица тоже есть, они специально работают, чтобы, так скажем, обманывать граждан, да, получать доходы незаконно. Мен кыргыз тилинде биякта айтып кетейин. Урматтуу биздин интернет колдонуучулар, биз түз эфирде иштеп атабыз. Сиздер өзүңүздөрдүн комментарий же суроолоруңузду узатсаңыздар болот. Эгер сиздер кыргыз тилинде суроо берсеңиздер, биз кыргыз тилинде жооп беребиз. Эскертип кетсек, буга чейин биз 15 мүнөт кыргыз тилинде маалымат бердик. Анан биздин формат ушундай, дагы 15 мүнөт биз расмий тилде маалымат беребиз. Анан өзүңүздөрдүн комментарий же суроолоруңузду жазып жатканда бири-бирибизди сыйлайлы, жаман сөздөр менен жазган комментарийлерди биз түз эфирден алууга укуктуубуз. Тогда мы, уважаемый наш гость, мы продолжаем наш эфир. И я хотела бы задать такой вопрос. Какие меры были предприняты для снижения с незаконной деятельностью? В первую очередь мы, так скажем, упростили получение лицензии, да. Мы продлили срок лицензии от 1 года до 5 лет. Второй момент, мы, так скажем, установили автоматизированную систему, с помощью которой обменное бюро на ежедневной основе сдают отчетность в онлайн формате. Это тоже облегчило, так скажем, их работу, их деятельность. Вот. Кроме того, чтобы снизить количество лиц, которые осуществляют безлицензионную деятельность, мы, как я уже выше говорил, они в основном сосредоточены в торговых рынках. Мы вот, к примеру, написали письмо в администрацию Дордой, там они провели ряд мероприятий, и в результате они вот расторгли договор с теми лицами, которые незаконно работали, да, без лицензии Национального банка. На сегодняшний день количество лиц, которые осуществляют, допустим, на территории рынка, существенно снизилось. Кроме того, мы направили письмо в Аламинский район, губернатору Чуйской области, чтобы они поработали с теми лицами, которые расположены на КПП Акджол. Вот, в результате были снесены павильоны, да, которые были расположены вдоль этой границы, так скажем, да, вот, территории. Вот. На сегодняшний день, по сравнению с тем, что вот раньше было, вот количество снизилось, да, существенно. Вот. Вот такие вот мы мероприятия провели. И сейчас продолжаем проводить мероприятия на сегодняшний день, чтобы бороться, так скажем, кардинально. Мы даже вот сейчас планируем направить, так скажем, письмо в правоохранительные органы в отношении лиц, которые на систематической основе осуществляют деятельность, безлицензионную деятельность. Допустим, у нас есть лица, которые, в отношении которых было составлены протокола и вынесены постановления более 3 раз, 3 и более раз. Вот, мы эти дела будем передавать в правоохранительные органы. В Уголовном кодексе есть статья, вот, как раз таки, вот, они будут привлечены к уголовной ответственности. Поэтому я извиняюсь, поэтому еще раз я рекомендую тем лицам, которые осуществляют безлицензионную деятельность, прекратить такую деятельность, потому что есть предусмотрена у нас законодательство уголовной ответственности. У нас есть комментарий от пользователя ЗАК-2022. Необходимо снизить требования по документам при получении лицензии, чтобы максимально убрать бюрократии в других госорганах. Как бы вы ответили на этот комментарий? Я хотел бы отметить, на сегодняшний день требования, они более чем либеральны, потому что по сравнению с другими странами наши требования очень облегченные. Допустим, в других странах даже нет возможности работать, так скажем, к примеру, в соседних странах только вот коммерческим банком
разрешено осуществлять обмен валют, да. Вот. Кроме того, в других странах, где есть обменное бюро, там требования очень, так скажем, по требованиям тому же капиталу, да, по техническим требованиям и другим требованиям гораздо выше и жестче, чем у нас. Поэтому я считаю, да, это мое мнение, если человек хочет заниматься такой видом деятельности, он должен серьезно к этому подходить и должен серьезно вкладываться, да, в это, допустим, это же инвестиции же, поэтому он должен к этому серьезно относиться. И наши требования, они более чем либеральны на Мгм. сегодняшний день. К нам также часто пишут подписчики, вот какие документы нужны, чтобы открыть обменное бюро. Обязательно это может сделать индивидуальный предприниматель или обязательно должен быть юридическое лицо? Чтобы получить лицензию на обмен наличной иностранной валюты, обязательно должно юридическое лицо. Через Минюст должен регистрацию пройти через налоговые органы. Вот. Кроме того, нужно заявление, помещение должно быть соответствующее. У нас есть требования к помещению по техническому укрепленности, есть требования к оборудованию, да, допустим, тот же детектор валют по определению подлинности валюты, сейф должен быть, ну и так далее, ну и другие требования. В целом, я считаю, таких проблем нет. Вот одна из проблем некоторых граждан вызывает оборотные средства, оборотный капитал. У нас по требованию на сегодняшний день 1 миллион сом. Некоторые граждане лица испытывают трудности при определении источников этих средств, потому что некоторые граждане, они, допустим, те, кто работали, ну, в торговле, да, они не могут, да, показать источники происхождения этих денег. Это вызывает немножко трудностей. Вот. Но, с другой стороны, мы должны все переходить в правовое поле. Уже в этом направлении проводится очень много работы, да, поэтому я думаю, в дальнейшем это не должно вызывать проблем. Кроме того, еще есть проблемы по помещению, да, вот на рынке Дордой. Некоторые не могут, потому что там есть свои технические требования. Вот. Ну, в целом, я думаю, эти проблемы тоже решаемы и проблем не должно вызывать, да? Мгм. И у меня к вам последний вопрос. Что грозит лицам, осуществляющим безлицензионную деятельность на систематической основе? Ну вот, как я уже выше говорил, если человек занимается этой деятельностью незаконно, да, и мы в отношении данного лица его привлекали более 3 раз, в Уголовном кодексе есть статья, он может быть привлечен к уголовной ответственности. Поэтому нужно переходить в правовое поле, да, лицам, которые осуществляют незаконную деятельность. Я бы призвал таких лиц, чтобы они получили лицензию Национального банка и спокойно работали. Мгм. И еще один вопрос. Вот куда гражданам обратиться, если они стали свидетелями, что обслуживается у незаконного обменного бюро, в милицию или в Нацбанк? Ну, если они, так скажем, столкнулись, да, с такими лицами, в первую очередь я бы рекомендовал не обменивать, не обслуживаться у таких лиц, потому что есть риск быть обманутыми, да, там могут быть и криминальные элементы, поэтому я бы рекомендовал обслуживаться только обмену бюро, у которых есть лицензия. Но если они уже подверглись, да, фактам там правонарушения, мошенничества и так далее, в первую очередь я бы рекомендовал обратиться в правоохранительные органы, потому что это как бы здесь уже уголовные, да, так скажем, нарушения. Вот. Также к нам. Мы можем их тоже совместный рейд провести, привлечь к ответственности. Вот. И максимально вот я бы рекомендовал в данном случае фиксировать все, да, видео, фото, фиксацию.
осуществлять. Если есть другие материалы, там, свидетельствующие факт правонарушения, да, все это фиксировать и прикладывать к обращению, да, тогда нам будет легче, так скажем, доказать, да, установить факт нарушения и привлечь этого лица к ответственности. Мгм. Спасибо вам большое за то, что вы уже дважды, да, рассказали, так как это очень важно, чтобы действительно, как вы сказали, все работали в правовом русле. Ну, я напомню нашим подписчикам, что с нами был руководитель группы по надзору за обменными бюро Равшанбек Мурзалиев. Ну, а мы прощаемся с вами. До следующих наших прямых эфиров. Всего доброго. До свидания.